Бул иште жогорудагылар акча табат, астындагылар жөн эле иштеп берет деген көз караш бар. Мына сүрөттү көрүп коюңуз, обычный бизнес. Көпчүлүк кадимки бизнестер, бардыгы эле эмес, бирок көпчүлүк бизнестерде ушундай. Бир адам ээси бизнестин, калгандары ошол иштеп берет. Бирок кээ бир бизнестер бар, сетевой окшоп кетет. Мисалы үчүн сулуулук салон бизнеси. Бизде сулуулук салонунда иштеген кыздар, алар өздөрүнө иштейт. Себеби алар ишкерлер. Аларга биз айлык төлөбөйбүз. Аларга биз план бербейбиз, аларга биз график койбойбуз. Алар өздөрү каалаган жолдо иштейт. Бирок биз аларга наставник катары жардам беребиз. Бул тармактык маркетингге окшоп кетет. Тармактык маркетингде команда болуп иштейт экен. Мына командабыз күчтүү болсо, биз команда менен бирге чоң оборот жасайт экенбиз. Бирок кадимки бизнесте дагы ушуну түшүнүп, команда катары карагандар да көп эле бар. Андыктан айтып атабыз, бардык эле бизнестер эмес, бирок көпчүлүк бизнестерде ошондой мамиле. Сизге айлык төлөп атам деп требовать этет, жесткий. Жана сизди карьера боюнча өсүшүңүздү сиз эмес, ошолор чечет экен, жетекчилер жана бизнестин ээлери. Сулуулук салонунда болсо, биз аларга жардам берип отуруп, алардын кардарларын көбөйтүп беребиз. Ошондо биздин дагы акчабыз көбөйөт. Себеби биз аларга айлык төлөбөйбүз, жана алардын кардары канчалык көп болсо, бизге да ошончолук көп түшөт экен. Андыктан биз аларга жардам берүүгө, бирок алар жеке ишкер. Кантип иштейт, кандай иштейт, канча клиент, кантип көбөйтөт, эмне кылат, алардын өзүнүн иши. Бирок биз жол көрсөтүп аларга көбөйтүүгө жардам беребиз. Жана биз салонду канчалык реклама кылып, канчалык өнүктүрсөк, алардын да акчасы көбөйөт. Демек биз команда экенбиз да, бири-бирибизден көз каранды экенбиз. Айлыкка иштеген адамдар бири-бирине көз каранды эмес, Бири-бирине көз каранды эмес дегенде алар начальниктен көз каранды, бирок начальник алардан көз каранды эмес. Көпчүлүк учурда. Бирок аны түшүнгөндөр бар, көз каранды деп, башкача подход менен иштегендер бар. Көпчүлүк учурда айырмасы чоң. Тармактык маркетинг менен кадимки бизнестин. Мен сизди туура түшүнөм. Эмне үчүн ушундай ойдосуз? Түшүндүрүп бересизби дейт экенбиз, Астындагылар эле иштеп берет дегенде. Бул пирамида дегендер болот. Анда бул пирамида дегенге ылайыктуу жооп берет экенбиз. Жазылгандар силерге иштеп берет да, өздөрү эчтесе таппайт дейт экен. Макул, ага да өзүнчө жооп берет экенбиз. Бул секта дегенге ошол жараша жооп берет экенбиз. Эмне жазылгандар силерге иштеп берет да, өздөрүнө эчтесе түшпөйт. Азыркы эле суроонун уландысы. Ушундай болсо, анда биз жооп берет экенбиз. Түшүндүм. Бир суроо берсем болобу? Сиз коланы же шорону өзүңүздүн шаарыңызга алып келдиңиз дейли, дистрибьютор болуп. Сиз анда көптөгөн адамдарды, жетекчилер, супервайзерлерди командаңызга аласыз, туурабы? Ошолор жетекчилер, көптөгөн адамдарды өзүңүздүн бизнесиңизге ишке тартасыз. Соода агенттери алар тартат. Ошолорду супервайзер, жетекчилер аркылуу соода агенттерин тартасыз. Ошентип отуруп чоң уюм куруп аласыз. Бухгалтерлерди тартасыз, финансисттерди. Эми товар сатууга тиешелүү нерсени айтайын мен. Товар сатууга тиешелүү нерсе бул супервайзерлер жана соода агенттери. Ошолор аркылуу сиз дүкөндөргө чыгат экенсиз, дүкөндөр менен келишим түзүп, дүкөндөр менен иштеше баштайт экенсиз. Дүкөндөр аркылуу сата баштайт экенсиз. Ушундай уюм түзөт экенсиз, пирамидага окшогон, Эми сиз ошончо товарды, ошончо көп ичимдикти сатуу үчүн сиз жеке өзүңүз сатмак белеңиз, же ушундай уюм куруп алып, ушул уюм аркылуу сатат белеңиз дейт экенбиз. Дегенде ал түшүнүп калат бир аз кээ бирлер, Жакшы ойлонгондор түшүнбөйт. Эми шоронунда, колонунда ачкан адамдар ушундай көптөгөн адамдарды ишке тартып, алар менен бирге гана көп тонналган ичимдикти сата алат, туурабы? Жеке өзү сатса, мынча сата алмак эмес эле, туурабы? Анда алар тонналап, миллиондоп тонналап сата албайт эле. Колада да, шорода да астыдагылар, жогорудагыларга иштеп берет, туурабы? Астыдагылар дароо жогоруга көтөрүлө албайт. Аны жогорудагылар кааласа көтөрөт, каалабаса көтөрбөйт, туурабы? Жогорудагылардын жоопкерчилиги да, тажрыйбасы да көп болот, бирок андыктан айлыгы да жогору болот. Алардын тажрыйбасы көп, стажы көп жана жоопкерчилиги көп. Жана алар жетекчилик ишин билишет. Газпромдо да ушундай. Эч убакта заправкада иштеген жигит менен жетекчинин айлыгы бирдей болбойт. Демек, Газпромдо да астыдагылар жогорудагыларга иштеп берет деп айтсак болот экен, окшоп кетет экен ушуга. Болгон айырмасы бар. Шороодо, колода соода агенттери график менен иштейт. 8ден 18ге чейин иштейт. План аткарыш керек болот. Андыктан аларга айлык төлөнөт. Бирок алардын жесткий графиги бар, Ошол графиктен чыкса, айлыктан кыркылат. Башкача айтканда, башка зонада иштесе штраф болот. Клиент менен туура эмес мамиле кылса штраф болот. Кечигип келсе штраф болот. Эрте кетип калса штраф болот. Жана 6 күн иштейби, 5 күн иштейби, аны компаниянын жетекчилери чечет, же ээси. Плюс процент алышат соодадан, агенттер. Ал эми кызыктыруу үчүн, агенттер жакшыраак иштеш үчүн. Анан алар коланы, шорону ачкан адамдарга окшоп, алар уюм, бизнес өзүнүн уюмун, бизнесин кура албайт, туурабы? Ошол уюмдун соодасынан түшкөн пайданы көрө алышпайт. Бизнестин ээсине окшоп андай пайда көрө албайт. Уюм куруп коюп, ошол уюм аркылуу сата алышпайт. Бирөөнүн бизнесинде иштеген үчүн алар 8ден 18ге чейин иштесе гана акча түшөт. Жана анын айлыгын, иштөө зонасын, графигин өзү чече албайт. Айлыгында жогорудан чечилет, иштөө зонасында кайсы зона, кайсы региондо, кайсы райондо иштейт, графигин да өзү чече албайт, жогорудагылар чечет, Жана алар өз бизнесин курушпайт ал жерде. Мисалы, Жалал Абадта жашап иштеп жүрүп, өзү мисалы үчүн үй бүлөсүн таштап, Жалал Абадка жана башка шаарга барып иштегендер бар, Анын соодасын өстүргөндөн кийин ал шаарда иштебей калса, Жалал Абадта болуп аткан соодадан процент ага түшпөйт.
пайда түшпөйт. Демек ал иши төлөнүп бүттү. Анткени ал бизнес анык эмес экен да. Ал эми Фабиликте сиз өзүңүздүн бизнесиңизди баштайт экенсиз. Андыктан бул жерде айлык жок. Бул жерде доход же пайда бар экен да. Фабиликте сиз да мен да агент болуп баштап ишти дароо шородогудай уюм түзүп, уюм аркылуу чоң оборот жасасак болот. Аны жетекчи чечпейт. Директор болосузбу, болбойсузбу, аны жетекчи чечпейт. Эгерде сиз директор болом десеңиз, мен сүйүнүп сизге жардам берем. Ал эми Coca-Cola шородо сизге жардам бербейт, тескерисинче буттосот. Анткени сиз конкурент болосуз, Ал эми сиз өз бизнесимди ачам десеңиз, анда такыр сизди жогору көтөрбөйт иш боюнча. Себеби сиз конкурент болбошуңуз керек, көп нерсе үйрөнбөшүңүз керек. Фабиликте биз тескерисинче үйрөтөбүз. Анткени биз конкурент эмеспиз. Сиз канчалык өссөңүз, биздин дагы доход ошончолук көп өсөт, Анткени биздин дагы бул өзүбүздүн бизнесибиз. Биз ошондо уюм түзүп, ошонун содасынан процент көрө алабыз. Сиз дагы ошону жасай аласыз. Андыктан биз бири-бирибизге партнер экенбиз, бири-бирибизге жардам берет экенбиз. Сиз эми мага жардам бергени кызыкчылыгыңыз жок, бирок мен сизге жардам бергени кызыкчылыгым бар экен. Пайданын бир бөлүгүн алсак болот. Бизнес ээси катарында. Сиз канча саат иштешиңизди, канча доход жасашыңызды, кайсы шаарда иштешиңизди, кайсы шаарларда филиал ачышыңызды сиз өзүңүз гана чечесиз. Каласаңыз Оштун өзүндө иштеңиз, каласаңыз дүйнө жүзү боюнча, каласаңыз Ош Бишкек, каласаңыз Кыргызстан, каласаңыз Кыргызстанда куруп коюп, Казакстан, Түркия жана башка мамлекеттерде кура берсеңиз болот экен. Үстүңүздөн контрол жок, бирок колдоо бар. Сен ушул зонада курууга укугуң жок деген нерсе да жок. Атак бардык эле уюмдардагыдай уюмду түзгөн бай жашайт. Уюм түзбөй жалгыз иштеген аз табат. Бул эми любой бизнесте бар. Жалгыз иш кылган адам көп соода кылып жетишпейт. Фабиликте да, башка уюмдарда да астыдагылар үстүдөгүлөргө иштеп берип акча табат. Бирок Фабиликтегилер астыда жүрө бербей, өздөрү уюм түзүп алса болот. Ал эми башка уюмдарда жогоруга бирөө койсо гана жогору көздөй өсө аласыз. Жана сиздин өсүүңүздү, өспөшүңүздү жетекчи чечет же бизнестин ээси чечет, бирок сиз эмес. Иштен айдашында бизнес ээси чечет. Фабиликте сиз бизге иштебейсиз. Биз сиз менен команда болуп иштейбиз. Биз сиздин өсүүңүзгө кызыктарбыз. Башка уюмда өсүүңүзгө эч ким деле кызыктар эмес. Тескерисинче өскөнүңүздө эч ким деле сүйүнбөйт, тескерисинче каршы болушат, Анткени сиз аларга конкурент болушуңуз мүмкүн. Мына көрдүңүз, ат менен төдө айырмасы бар экен. Андыктан жазылгандар бизге иштеп берет десек, бир чети туура айтып атасыз, бир чети туура эмес айтып атасыз. Бирок алардын дайым өзүнө иштегени шансы бар. Башка көпчүлүк бизнестерде мындай жок. Жана алардын дайым өздөрүнө иштеп, өздөрүнүн уюмун түзүп алып, бизнес курам десе, жогорудан колдоо бар. Кадимки бизнесте андай жок деп жооп берет экенбиз, Эми сиз кандай бирөөнүн бизнесинде иштейсизби, же өзүңүздүн бизнесиңизди биз менен бирге бизнес ачасызбы, аны өзүңүз тандайсыз. Сиз кайсы вариантты көрөк кызыгып изилдеп көргүңүз келет дейт экенбиз. Өз бизнесиңизди ачыш вариантын кызыгып изилдеп көргүңүз келеби, же башка бирөөнүн бизнесинде иштеш сизге ошол жетеби деп сурайт экенбиз.